Сөздүн ачыгын айтканда дээрлик 120 чакырымга созулган Нарын Баятов жолун реконструкциялоо быйыл гана бир аз жандангансыды. Жалпысына жакшы маалым болгондой, алыскы Актылар райондагыларды облус жана өлкө борборлору менен байлаштырган бул аралыктагы иштер мындан 4 жыл мурун башталган. Тилекке каршы, ошондогу подрядчиктердин ташбака кыймылынын кесепетинен белгиленгендер жүзөгө ашпай, коомчулуктун адилеттүү нааразычылыктарын жараткан. Жол кыйнамактысын өлтүрдү жөн эле. 5 жыл болду бүтпөй бүтөрө эмгичекти. Мына калдырап салдырап күнүгө таска чыгып атат. Машинаны күндөй ремонттомой. Ушул жол жасагандар жана башка бийлик өкүлдөрү бизди көп карабай, баалабай атабы деп калды. Эми ошонун натыйжасы менен ушул жол жасалып кетсе деп эл күтүп атат дагы элечи. Айдоочулардын жана жүргүчүлөрдүн мына ушундай дооматтарынан кийин чечкиндүү кадамдар жасалып, аталган объекттеги жумуштардын жүрүшү бекем көзөмөлгө алынды. Натыйжада бүгүнкүгө Актал Үгүт калктуу пункттарын байланыштырган 20 чакырымына 2 кат асфальт төшөлүп, ары бери катташкандар бир кездегидей боз лачаңдан арылышты. Ушундай жумуштар менен көпчүлүктүн ыраазычылыгына кытайлык China Railway фирмасынын адистеринин айтымдарында жол менен бирге эле анын алдындагы 14 суу түтүктөрү алмаштырылды жана 3 көпүрө толугу менен жаңартылды. Ошондой эле айрым саздак участкаларды кургатууга туура келгендиктен эмгек ыргагы басаңдабай койбоду. Ушундай жерлерден кичине маселе жаралып, жумуштар биртке кармалат. Анткени ошол ар жак бер жагынан суу чыгат. Асфальтты салып мындай эме кылганда күнүгө 1-2 километрге чейин салып коет, даяр болсочу. Анан ушул суулардан биртке кармалып ушундай жерден бир 3 километрдей жер бар, ушу састак жерге. Ошол жерге бир 3 турба салынат. Негизги жолго бир 40тан ашык турба каралган. Негизи бул жылга Нарын Баятов жолунун 46 чакырымда тиешелүү жумуштардын аткарылары болжолдонулган. Бактка жараша жаратыш өз мээримин төгүп, аба ырайы күндүзү 20 градуска чейин көтөрүлүүдө. Ал эми мындай оңдой берүүчүлүк иштердин улантылышын шарттоодо. Муну жалпы кызыкчылыкка пайдаланып калууну көздөшкөн жолчуларда эртедир кечтир тым жок. Айтмакчы, ушул долбоордун аркасы менен 4 асфальт бетон заводу курулуп, алардын өндүргөндөрү Нарын шаарындагы жолдорду да асфальттоого колдонулду. Андан сырткары 33-38 чакырымда өзүңүздөр билесиздер, ошол жерде ГЭС курулат. ГЭС курулуп аткандыгына байланыштуу айлампа жол салып атабыз. Ал жерде көпүрө 72 метрлик көпүрө 90-100% бүттү. Жакшынын шарапаты демекчи 20га жакын айылдын кызматындагы чоң трассанын реконструкциясы кандайдыр бир деңгээлде ички жолдорду да оңдоп түзөөгө түрткү. Маселен, Актылар районунда анын 21 чакырымы асфальтталган. Баятов Коштоо жолунан 5 километр асфальттоо иштери бүттү. Андан сырткары Баятов Акбейт жолунда 4 километр асфальт басылып бүттү. Бүгүнкү күндө ушу Тайлакбейт Тоголок Молдо Карой айылынын ортосунда 7 километр жолдо ушу жер жумуштары бүтүп атат. Ал эми жакында эле Актылар районунда иш сапар менен болгон министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев келерки жылы Нарын Баятов жолу толугу менен аяктарын маалымдады. Мындан тышкары 100 чакырым узундуктагы Баятов Коштоо аралыгына асфальт төшөө улантуулары күтүлөт. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР, Актала району.